Ушинтип кытайлардын киносунда ойносом, кинотеатрга барсаңар эле башкы ролдо Айтбекова деп жүрүшөт. Ша шума ма деп коюп, анан болгондо да мындай жөн роль эмес, а мындай киши өлтүргүч, мындай жинди катындардын образы болот го, тырмактары узун узун, мындай кетчи, анан мындай учуп туруп тебет го. Машина жарашат бекен ушундай ролдор. Кудайым ай, кудайым ай, кыргыздын бактысына гана төрөлүп калган кызмын да. Кытайларга жөнөтүп коеюн, кытайлык кыргыздарга жөнөтүп коеюн, окшоштумбу силердин кыздарга деп.